Саламатсыздар. Барыңыздарға ең соңғы күн жақсы маңай қалайым. Мен каналыма қош келіпсіздер біріншіден. Егер де мен каналыма бірінші жолы мені көріп, мені қарап жатқан болсаңыздар, анда сіздерге айтарым, подписация кнопкасын басып, сөз түрде қатталып қойыңыздар. Емін үшін дегенде мен сіздерге пайдалы мағлұматтармен әрдайым бөлісіп тұрам қырғыз тілінде. Ошондуктан силерге кайсыл бир учурда керек болуп калышы мүмкүн, сөз түрдө катталып коюңуздар. Бүгүн силер менен мен бөлүшө турган бир жакшы темам жөн эле бир сырдашуу болсун, сүйлөшүү болсун демекчимин. Эмнеге дегенде көп адамдарда эмнеге деген суроо бар экен да. Көпчүлүк учурда азыр билесиздер орус кон саны көп. Экинчиден, көп адамдар бизге келет дагы дары барбы, бул дарыңыз канча турат деп сурашат да. Мен айтып коем деген, бизде эч кандай дары жок. Эгер де кимдир бирөө дары издеп аткан болсо, ал аптекада бар. Кимдир бирөө ден соолугунда аябагандай бир көйгөй болуп атса, анда сөзсүз түрдө больницага барыңыздар демекчимин. Больница сиздерге диагноз чыгарып берет. Жакшы диагноз билип алышыңыз керек да. Ошондуктан сиздерге айтарым, дары деп эч качан элестетпеңиздер. Бул жерде бизге керектүү азык тамак бар. Ошондуктан бул жерде медициналык билими жок болсо деле бардык адамдар өз мүмкүнчүлүгүнө жараша иштеп иштесе болот, ичип жүрсө болот да. Андыктан мен силерге айтып кетейин, бул продуктлар эмне үчүн ичилет жана качан ичилет да. Бул сарбанга эмне кызмат аткарат? Дары болбосо анда биз эмне үчүн ичишибиз керек? Дары качан ичилет да? Мен сиздерге өз пикиримди айтайын. Дары бул сиздерге убактылуу жардам берет деп айта алам. Себеби дегенде эгерде бир башың ооруп турган болсо, например, сиз анальгин же аспирин ичтиңиз, башыңыз сакайып калды. А бирок сиздин башта проблемаңыз ал кеткен жок да, эртеси кайра башыңыз ооруйт бары бир. Проблема бир көйгөй болгон болсо. Ошондуктан сиздердин биз өзүбүз ар бир оорунун бир өзөгүн тамырын табып алсак, ошо тамырын кырка турган болсок, сиз оорудан кутуласыз да. А биз тамырын таппай эле үстүн жугуп кое атабыз да. Чөптүн деле үстүн жугуп койсоңуз, ал тамыры калса кайра өсө берет. Ошол сыяктуу оорунун үстүн эле жугуп койбостон, биз түпкү тамырын билип туруп, түпкү тамырын жуба турган болсок, анда сиз оорудан кутулууга болот. Дары деген бул ушул сиздин тамыры калып кетет деп ишендирип айта алам. Жардам берет, бирок тамырын калтырып кетет. Өрт өчүрүүчү деп түшүнсөк болот. Өрт күйүп атканда суу ичсеңиз өчөт. Ошол сыяктуу дары ичип бир жериңиз аябай катуу ооруп турса, сиз дары ичсеңиз ал басат да, биз сакайып калдык деп элестетип жүрө беребиз. Анан кайсы бир учурда ал оорубуз кайта кайта козгой берет да. Ошондуктан бизде Алла Таалам ушунчалык улуу зат ар бирибизге бир өтө күчтүү, эң сонун күчтүү врачыбыз менен кошо бизди жараткан экен. Бул биздеги врач, бул иммунитет деп аталат. А иммунитетти биз багып, сыйлап, аны биз уход кылып ушундай бир багып турсак, биз өзүбүздүн ичибизде өзүбүздүн врачыбыз болот. Ошол врачыбыз бизди дарылап, ошол врачыбыз бизди жакшы ден соолукта карап жүрөт. Ошону биз бакпай жатабыз да өзүбүздүн врачыбызды. Ал врач биздин иммунитеттин тамагы бул натуралдуу минерал витаминдер. Биздин организм тамакка тойбойт да, биздин организм минерал витаминге тоет экен. Эмнеге биз көп канчалык көп тамак жебейли, баары бир алсыз болобуз да. Биз алсыраган сайын ушундай алсыз адамдар көп да азыр. Алыбыз куруп, уйку сурап, алсыз болобуз, анан тамак жеп баштайбыз. Алыбыз куруп, дагы алсырайбыз, дагы тамак жеп баштайбыз. Анан кайсыр бир учурда биз семирип башташыбыз мүмкүн. Ал бизге күч кубат бербейт экен да, убактылуу күч кубат бергенмен. Эмнеге дегенде, биздин организмге ошол жеп ичкен тамагыбыздан биздин организмге бөлүнүп чыккан минерал витаминдер биздин организмге жетпей жатат экен да. Жеген наныбыз дрожго пышып атса, жеген этибиз уколго семирип аткан малдардын этин жеп атсак да, жер жемиштерди айтпай эле коеюн, бардыгы дары дармекке пышып атат. Ошондуктан аларда биздин организмге жетиштүү минерал витамин жетпей жатат да, бунун бардыгы ачык айкын болуп атпайбы.
Андықтан достар, біз қошымша минерал витамин ішіп жүргенге уже мұқтаж болып қалдық деп деле айталам. Эмнеге біз минерал витамин ішпейбіз? Эмнеге біз дарыны көп ішебіз? Қанша көп дары дармек ішпеңіз, сіз ошончо көп алсырайсыз, ошончо көп өзіңізге үстіңізден ору сұрқы көр ақчер атамыз. Андықтан сіздерге айтарым, именно ушул сары баночка сіздерге ең соңын жардам береді, достар. Бұл әмне? Бұл сары баночка алоэнің гелі. 100% алоэнің гелі деп айталам. Алоэнің сыртындағы қауығын алып таштап, ішінде гелін құйып қойған. Сыртында алайын, аллерген деген зиянды заттар болып, ешқачан үйдегі өскен алоэңізді дағын сыртыменен жевеңіз қауығыменен демекшімен. Біз үйдегі өскен алоэнің ділі елдік медицинада елгертен әлі біз жеп, кесіліп кеткен жерге қойып, күйіп қалған жерге қойып, жосым жана балға асалға аралаштырып жеп, бір жақшы өзізгі жақшы дары қатары пайдаланып келгеміз. Именно бұл продукция, мына алоэ, сізге өте күшті ең соңын жердан береді. Себебі алоэнің 400-ден ашық сорты бар, біз оны білмейміз көпшілігіміз. Бұл барбаденсис миллері деген сорты. Америкада, Аризона штатында қыш келбеген жерлерде өстіріледі. Бұны айтқанда жақсы біліп алушыңыз керек, өзгешелігін, айырмашылығын. Эмнеге бұл сары банкадағы алоэ бізге көбірек жардан берерлігін біз өзіміз бірінші жақсылап біліп алушыңыз керек. Андықтан бұда минерал витамин көп. Эмнеге? Тамыры жерге 28-30 метрге чейін терең жайылып жатады, минерал витаминден барлығын жерден жинап жатады. Ошондуктан бұл алоэда минерал витамин көп. 12 витамин, 18 аминокислота, 22 біздің организмге керекті минералдар, 200-ден ашуын пайдалы компоненттер бар. Андықтан бұл алоэны қайсы өчірде ішсек болады. Денсаулығыңыз таза, өзіңізді жақсы сезіп жүрсеңіз, профилактика қатар ішіп жүріңіз. Орылайын, больницаға барбайын, ору сырқудан алыс жүрейін дей тұрған болсаңыз, алдын ала ішіп жүріңіз. Біз денсаулығыңыз таза, басып жүрген мезгілде мәні бербейміз, алдын албайыз. Ана қайсы өчірде бір көй-көй пайда болғанда, анан ізденіп жүрқап қалады екенбіз. Ошоға чейін ішіп жүрсеңіз, анда сіз ору сырқудан алыс боласыз, өзіңізді сұлу, жақсы алып жүреді екенбіз. Ертеменен 50 грамм, кечінде 50 грамм ішіп жүріңіз. Же болса, ертемен 30 грамм, обедте 30 грамм, кечінде 30 грамм. Профилактика қатар ұшындай қой ішіп жүрсеңіз, анда сіздің организміңіз тазаланып, иммунитет көтеріліп, бор, бөйрік, ішегідегі шылақтар, өт, көкшірді өт үсті олығызға ашық келеді, зәрін олығыз башқа нәрсе олығыз, шоғы-шоғы нәрселерден сізді алдын алып тұрады. Жеген-жеген тамағыңыз жақсы сіңеді, жеген-жеген тамағыңыз жақсы сіңсе, ұйқыңыз тынш болады, көңіліңіз ашық болады. Бізге керекті минерал витаминдер организмге жетіп тұрса, біз күш қуатты боламыз, арғандай вирустардан алдын алады себебі. Азыр инфекцияның саны көп, егер де бір қандайдыр бір инфекция жоқса организмге, сіздің иммунитетіңіз күшті болса, ошол жерден талқылап жоқ қылып тұрады. А сізге бір инфекция жоқса, организм слабый, иммунитет начар болса, ал ошол жерде жашайды, өнігіп, өседі. Анан сіз слабый боласыз, конечно, анан сізде ору пайда болады. Ошондықтан, достар, келіңіздер, өзіңіз больницаға жүрқап қалғанша күтіп жүрмейлі, больницаға барбайлы десеңіз, еми біз адамбыз, кейде шамалдап қаламыз, бұны ішіп жүрсек те, кейде грипп болып, кішкене ауырып қаламыз, бірақ барыбір иммунитет күшті, бұны ішіп жүрген мезгілде. Грипп болып қалсаңызда тез эле ал өтіп кетеді, тез эле қайтып кетеді. Эмне үшін дегенде, бұл иммунитетіңіз күшті, сізге ең соңғы жерде клеточный уровеньден бастап іштейді, кожаны да жасартады, алоэ ішіп жүрсеңіз, кожаны жылтылдап, кәдімгідей жастықты аябай соңын сақтайды. Егер де бойқа таял болса, анда сөзсіз түрде 3 айға чейін бұны ішіп қойыңыз, токсикоздың алдын алады. Организмде токсиндер көп болса да, көп аялдар токсикоз болады. Андан сырқары фолиевая кислота бар бұның составында, бұның комплексі. Бізге керекті минерал витамин иммунитетіңіз көтереді. Егер де сіздің денсаулығыңыз, аял адамдарға айтып қойын, денсаулығыңыз шың болса, сөзсіз түрде сіздің денсаулығыңыз шың бала төріледі. Эмнеге азыр денсаулығы начар, алсыз, слабый балдар төріліп отырады? Себебі біздің өзімізде иммунитет начар, өзі слабый болып, олқы-солқы болып жүріп төріп отырамыз, конечно, бізден алсыз балдар төріледі. Келіңіздер, достар, денсаулығыңызды алдын алайлы, әр бір адам үшін бұл именно қарып қалған адамдар үшін жоқ болса, сөзсіз түрде слабый болып қалған
қалған адамдар үшін айтпай атам. Дегеле барлық адамдар үшін. Төрелген нәрестеден баштап, барлығыңыз үшін бұл продукциялар бізге айлайғандай. Керек, азыр аптекан саны көбейіп кетті да, әрбір екі қадам, әрбір екінші қадам уже аптека болып қалды. Ушундай химикаттардан алыс болойлу, натуралды продукция ичкен ичип жегенге аракет кылайлы, өзүбүздү ден соолукта сактайлы. Илгери дейт бизде көп адамдар айтат да, биз именно ушуларсыз эле ден соолукта жашаганбыз дейт. Ооба, илгери именно ушуларсыз эле биз ден соолукта жашаганбыз. Эмнеге? Ал учурда биз натуралдуу продукция жегенбиз. Үйүбүздүн астысында эккен картошканы биз натуралдуу пышырганбыз. Азыр үйүбүздүн астысында эгилип аткан картошканы биз дары-дармекке пышырып атпайбыз. Анан кийин базардагы нерселерди айтпай эле коёюн. Ошондуктан азыр техника өнүгүп атат. Үйүңүздөгү микроволновка, үйүңүздөгү телефон, телевизор, автомобилдин машиналар көбөйүп атат. Азыр действительно бизге ар тараптуу жеген ичкен дар тамагыбыздан сырткары деле бизге канча зыяндуу нерселер көбөйүп атат да. Ошондуктан сөзсүз түрдө келиңиздер иммунитетти көтөрөлү, натуралдуу продукция ичип жүрөлү. Именно бизде негизинен продукция көп. Мына артта сиздер көрүп турган продукциялардан бул минерал витаминдер, ар кандай пичелени продукциялар бар жана башка. Ошолорду ичип жүргөнгө сиздин мүмкүнчүлүгүңүз жетпей жатса дагы, жок дегенде ушул алоэни ичип жүрүңүздөр достор. Бул алоэ сизди көп нерседен куткарат. Ушул алоэ сизди жаштыгыңызды сактайт. Бул алоэ сиздин иммунитетиңизди көтөрөт. Бул алоэ жеген ичкен тамагыңызды сиңирет. Бул алоэ сизге ден соолук тартылайт жана жаштык тартылайт достор. Ошондуктан мен силерге бүгүн жөн эле бир атайын тема эмес, жөн эле ден соолукту алып, ушул продукцияны ичип жүрүү боюнча гана кыскача видео тарткым келди. Дагы бир жакшы нерсе айта кетейин. Бул каталогду көрдүңүздөр. Ушул каталогду алыңыздар достор. Болгону 150 сом турат. Буну сиз бир жолу аласыз и навсегда өмүр бою пайдалана бересиз. Эмнеге бул десеңиз, буда барлык натуралдуу продукциялар жазылган. Именно мына сары банка боюнча көрдүңүздөр. Аябагандай кеңири маалымат жазылган. Ингредиенти, составында эмне бар, кантип ичишиңиз керек, баардык өтө кеңири маалымат жазылган. Ошондуктан достор, биздеги продукциялар боюнча өтө кеңири маалымат үчүн калсаңыздар китепти алып окуңуздар. Кремдер дагы бар, моющий средствалар дагы бар, личная гигиена дагы бар, минерал витаминдер дагы бар. Основном бул гель алоэ. Гель алоэ биз ишенебизби, ишенбейбизби, эгерде каалайбызбы, каалабайбызбы, сөзсүз түрдө биздин организмге өтө сонун пайда болот. Келиңиздер, ичиңиздер, ден соолукта болуңуздар, эч качан оорубаңыздар, барыңыздарды жакшы көрөм. Эгерде бир кандайдыр бир сунушуңуздар же болбосо сурооңуздар болсо, комментарий калтырып коюңуздар, подписаться кнопкасын басып жазылып коюңуздар. Биздеги продукциялар боюнча мен ардайым кеңири маалымат тартып жүктөп турганга аракет жасайм. Көрүшкөнчө достор, менин WhatsApp номерим, байланыш номерим 0773-602-592. Көрүшкөнчө, оорубаңыздар достор. Пока-пока.